Assalamu alaikum урматтуу тез кубардын көрүүчүлөрү, амансыздарбы? Айдан аман, жылдан эсен, сак саламат жүрөсүздөрбү? Бизде азыр кайсыл эс алуу жерде жүрүшөт, кайсыл пляжда жүрүшөт, же болсо кайсыл пансионатта жүрөт десеңиздер, биз азыр жөн гана Оштун Мадынын центринен сатылуучу үйдү сиздерге жарнама кылуу алдында турабыз. Мына ушундай бассейни менен шумдуктуудай сонун шарты менен сиздерге үйдү сунуштайбыз. Үй өзү жалпы 2 этаждан турат. 3'ten 6 бөлмөлүү. Узун туурасы 8'ге 8, өстүрмөсүнөн сырткары. Ал эми жандагысы кухнясы 3 очоктон сырткары дагы 3 бөлмөсү бар. Ал эми бул бассейни болсо учурда жолдо ремонт иштери жүргүзүлүп, суу токтотулуп калгандыктан жаңыланбай туруп калган чагы. Үйдүн чегинин жалпы аянты 10 соток, ал эми баасы 145 000 доллар кеми бар. Алгач даректи толугураак билип алыңыздар. Биз азыр Оштон Мадыга карай чыгып келип, Мадынын центрине бир 300 метрдей жетпей, сол тарапта Мойдунов Шайназар көчөсүнө карай турабыз. Дал ушул жер тозук болгондуктан, ар жактан Мадынын центринен да кирип барсаңыздар болот. Өтүп барып эле, тетигил жаш балдар кетип аткан жерден көпүрөдөн өтүп эле солго бурласыздар. Шайназаров көчөсүнөн Курманжандаткан мектебин карай келатканыңыздарда Беделов Полот көчөсү менен келип туруп, Беделов Полот 48-чи даректин тушунан Талдык көчөсүнө бурласыздар дагы сол тараптагы 3-чү үйгө барсаңыздар, дал ушул сатылуучу үйдүн дареги. Дал ушул чоң жол менен келип туруп, оңго бурулгандан кийин сатылуучу үйдүн дарегине келебиз. 37-чи үй. Эшигин көрүп төрүнөт дегендей, мынакей сыртынан эле үйдү кандай кылып көңүл буруп жасаганын көрүп турабыз. Варатасынан бери 37-чи дарек. Звонокту бассаңыздар чыңгырдайт кире бересиздер. Киргенде эле мынакей сапаттуу тапан таштар менен эшигин алдын жакшынакай кылып жасап, учурда бул жерде кемпир чал жашап карап аткандыктан бир аз чөптөрү чабылбай каралып калган учуру. Ал эми бассейнден баштай турган болсок, бассейндин узун туурасы 5'ге 10. Ал эми учурда мына суусу бир аз кирилеп турат. Мадыда жол ремонттолуп, суулар тозулуп тургандыктан учурда эч ким бассейнге түшпөй, ушул суусу тазаланбай турат. Ал эми суунун фильтрлери аябагандай жакшы иштейт жана азыр сиздерге көрсөтөм. Атайын аппараттар менен Япониядан алынып келинген фильтр системасы сапаттуу. Ал эми суунун ичинде түнкүсүн свет жанат, суунун бети жапжашыл болуп сыртка жарык чачып, ушундай бир светтер кыймылдап турат. Эми үйгө көздөй жүрөлү. Дал ушул эс алуучу жайдай болгон үйгө келип жыргап жашагыңыздар келсе, анда сиздер чамдаңыздар. Негизи кеч киргенде эле кошуналары күндүзү деле келип ушул бассейнге түшүп, ушул жерде мынакей дал ушул кухнянын ичинде шашлыктарды бышырып тынбай эле майрам, тынбай той ушул жерде болушат экен. Баштаганда алгач ар жактагы тапчан коюлуучу, столдор коюлуучу, эс алуучу жайларды көрүп турасыздар, столдору жыйылып турат. Ал эми бул жагында 3 очок, мынакей шашлык бышыруучу, атайын муну дагы очок деп коебуз. Өтө сонун шартта шашлык, самса ал тургай баарын бышырса болот бул жерде. Мынакей эми келатканда дал ушул эле 3 очокко улай кухнянын бөлмөлөрү. Бул жак атайын салкын чыгып алып отура турган жери. Мынакей кухнянын дагы потологун натяжной кылып сонун кылып жасап койгон. Келебиз үйгө киргенге шашпаңыздар. Азыр биз дагы бул жактагы кызыктарды бүтө элекпиз. Кухнянын дагы үстү сапаттуу жабылган. Киргенде бир бөлмөсү жан жыргайт салкындыгыначы. Экинчи бөлмөсү кухнядан сыртка чыгабыз. Кухнянын бөлмөлөрү. Бул жагына кирсек банясы. Мынакей бул жагы душу, туалети бар. Ал эми баня. Мынакей көңүл көтөрүлөбү туугандар? Ар бир адамга кудайым жакшы ниет кылып коюңуздар. Ар бир адамга кудайым ушундай бир жаркыраган жакшы шарты менен
жыргап жашай турган жан эргитип ушундай үйлөр насип кылсын. Эми айта кетүү үчүн нерсе, дал ушул печкеге от жагып үйлөрдү жылытканда баня 24 саат бою, эгерде үйдү жылыта турган болсоңуз, баня дагы 24 саат бою ысык табын сакталып жылуулукта турат экен. Каалаган учурда келип баняга түшө бересиз. Бисмилла деп эми үйгө кирели, кирерден мурда сыртын көрөлү. Мына бул тиникелер аябагандай сапаттуу болуп жабылган. Кухняныкын көрсөтөлү. Дал ушул кухняныкы сыяктуу бул үйдүн дагы үстү жабылган. Бул тинике эмес, тагыраагы Турциядан алынып келинген эң сапаттуу баягы европейский шифр деп коебуз муну өзүнчө. Ушундай. Ал эми үйгө кирсек, бисмилла. Бул үйдүн холу, алгачкы холу бул биз баягы үйдү узун туурасын 8ге 8 деп айтканбыз, ал эми бул хол ага кошулбайт. Бул атайын өстүрмө, биринчи этажында да, экинчи этажында ушундай өстүрмө бар. Биз азыр мынакей жылуулук системасын толук орнотулган кухняга отту жакканда баардыгы ысыйт, ал эми бул жактан дагы ичинен ысуучу немеси жайгашкан. Печкеси жайгашкан. Мынакей терезелери жаркырап көрүнүп турат. Ал эми үйдүн ээси менин жанымда келет атабам. Ассалому алейкум, кандайсыңар? Алейкум ассалам. Бул үйдү өзүңүз устачылык кылып, өз колуңуз менен усталарды иштетип курган экенсиз да. Ооба, бала чыга менен жашайын деп. Жашайын деп жакшына кылып эме курганмын. Фундаментинен баштап ошо бала чыга менен эле бүтүргөнмүн. Жакшы. Өзүм кесибим уста. Жакшы. Ошо балдарым маминкала жүрүшү. Мына печкени жакканда, бул печкени эме усталар жасаган. Эң ошо кыйын уста жасаган мына ушуду немесе баардык комнаттар ысыйт да. Баардык бөлмөлөр ысыйт. Ал эми баардык бөлмө ысыйт, бирок буну жагып бир жагып уста көрсөткөн, андан кийин ана кухняга чыгып кетип эле биз кемпир чал. Ал эми үйдү сатып ала тургандар үчүн ушул мебель эмеректери толук түрдө калат экен туугандар. Кийинки бөлмөгө киребиз. Аба, үйдү келтирген экенсиз. Алла ыраазы болсун. Эми бул мен өзүмчө кыялым да, устаздык кыялым. Али даңгырат эле чоң салбай, чакандыраак салып ооба, ушундай бир эки нан болсо экен, 40-50 ушу жакшы бир өнүгүп өтсө экен деген мааниде ушундай чакандыраак үй салгам, бирок этажы бар, подвалы бар, чердагынан бери. Жакшы. Ошол кыялым ошо. Натыйжный потолок экен, жакшы. Ооба да. Жүрүңүздөр. Ар бир ата эне ушундай бала чакасы үчүн жакшы ниет менен үй салат да, анан тийип сатып атканда бир аз ичиңиз ачышып кетип атса керек. Жок, ачышпайт. Жакшы. Жанагыл кухнянын отун жакканда баня кошо 24 саат бою ысыйт экен да. Кыши бою, кыши бою ысып турат. Кыши бою ошо өчпөйт. Банияга кире бересиздер. Ал эми ушул холго кайра чыктык. Эми оң жактагы бөлмөгө киребиз. Бисмилла. Оң жактагы бөлмөнүн да өзүңүздөр байкагандай узундугу узун, кенен болуп көрүнүп турат. 8 болсо ошо 7-80 болот. Эме 7-20 болуп калат да ичи. Комнатанын ичи, э? Комната, ошо. Обам так так. Эч нерсени кошумчалабай ачык айтып берип жатат. Бул жерди көргөзүп турган себеби, бул жерде мындай бир эшиги бар экен, подвалга түшүп кете турган. Ал эми подвалда ушундай бир майда чүйдө темир тезе, кандай мындай устачылык же болбосо варенье, нарак бирактарды тизе турган орундук бар экен. Эки терезеси күн чыгыш тараптан жаркырап көрүнүп турат, чоң чоң болуп. Анан мынауну неберем жасап берген. Неберем тепкичтери. Небереңиздин керемети. Ооба, керемети биринчи. Биринчи жасап атканда ошо неберем Эр Султан деген неберем үчүн жасап берди. Өзүңүздөр үй бүлөңүздөр менен уста окшойсуздар ооба. Жакшы. Мынакей үстүңкү кабатка көтөрүлүп баратканда дагы жаркырап жарык болуп көрүнүп турат терезелери. Пластиктен сапаттуу. Үйүңүздүн аурасы өтө сонун экен ооба. Ооба да. Мынакей үстүдөгү бөлмөлөр. Ал эми биз оң жактан баштайлы. Бул жакта детский спальня экен. Детский спальнийдин потологу мынакей көрүнүп турат. Күн чыгыш тарабында мунун дагы терезеси бар. Мындан чыгып түз кирип барсак, бул үстүңкү этаждагы чоң спальни. Караңыздар шартын. Жакшылап сүйлөшө турган болсоңуздар, дал ушул мебелдерди дагы сүйлөшүү жолу менен таштап кетет экен.
Ал эми бул үйдү сатып, негизи шаардан кемпир экөөбүзгө бир чаканыраак от жагып кыйналбай турган, анан кайра кайра ар бир бөлмөнү кирип тазалап шыпырбай тургандай бир квартира сунуштаса жакшы болот эле деп атпайбы агам? Мынакей бул дагы бир спальня. Ал эми холлдун кенендигин көрүп атасыздар, экинчи этаждагы. Бул жак болсо жанагыл үйдүн алдындагы өстүрмөсү, балкон да? Балкону. Балкону сырт көрүнүп турат. Мынакей бассейнге түшүп аткан бала чаканы карап коюп ушул жерде отурсаңыздар, кошуна колоңдор, аябай кандай жакшы бул жерде, ынтымактуу. Бул жерде дагы терезелери кенен, күн чыгыш тарабында дагы, батыш тарабында дагы терезелери жапжарык болуп байкалып турат. Сыртка чыгып келатканда эми бул жактагы бөлмөнүн көрдүңүздөр, ушул бөлмөнүн үстүндө эшикти жаап туруп мынаны тартсак ушул шатыча түшөт. Шатычаны дагы тартып туруп үстүнө чыга турган болсоңуздар, үстүн дагы гипсокартон менен жаап жакшылап баягы косметикалык ремонтко чейинкисин толук жасап койгон. Бул жакта да ремонттоп бир шамалкөй эс ала турган жай кылсаңыздар болот. Экинчи этаждагы душу. Айтор, сыртка чыгып убара дагы болбойсуздар анакей. Сыртка чыгып убара болбой туруп экинчи этаждан дагы жуунуп алып кете берсеңиздер болот. Өтө сонун. Шашпай көрүңүздөр. Биз эми көп деле мактап, көп деле бир нерселерин айтып жаткан жокпуз. Туугандар, келип жакшылап көрсөңүздөр болот. Оштогу маданын центри бул шаардан алыс эмес. Машинага отурсаңыздар, зыр келесиздер. Гараж. Ооба. Деп токтосо болот. Ооба, гараж деп бул жакка токтоп келесиз. Эски больница дештейт. Неме? Эски больница болгон да бир. Ооба. Гастановка, эски больница. Негизи туугандар ой да. Бул жер үй аябай кандай чоң, кенен, анан шарттары дагы жакшы болгон үчүн кандайдыр бир садиктерге дагы, эс алуучу жай катары дагы бизнес үчүн алса болот экен. Азыр эми биз сыртка чыктык. Сыртка чыгып эми короо жай менен сиздерди толугураак тааныштырайлы. Эшиктин алдында мынакей тапчан турат. Айтор, ушулардын баардыгы калат. Мына сөөрү эле чакана пул эмес. Ооба, сөөрүнү дагы кан сарай да. Устачылык менен жасаган экенсиз. Жок, мен өзүм жасагам. Кызым былтыр алып келип берди эле. Былтыр алып келип берди. Ал эми бул жерде эшиктин алдында мынакей жашылча эгип алуу үчүн дагы орун бар, жери бар. Огород деп коебуз, э? Ооба. Эми үйдүн артында дагы абамын өзүнчө бир гүлзары бар. Ошол жака көздөй баратканда үйдүн подвалы көрүнөт. Подвалды дагы атайын устачылыкка майда чүйдө койгонго ылайыкташтырып жасаптыр. Кирип баралы. Бул жакта дагы тозуп, жаан чачындан тозуп. Жагандай сонун шипир. Ооба. Жарык болуп турат да мына подвалга киргенге. Көрүнүп турат да. Бисмилла деп подвалга кирели. Подвалдын сапатын караңыздар. Мынакей. Устачылык бизде эмеси. Ооба, өз колуңуз менен ооба жасап, анан ушул инструменттерди анча мынча колдонуп турат экенсиз да. Ооба, анча мынча. Мынакей жылуулук астынан дагы утепление болгон, анын сыртынан дагы калың ушундай тозулган жыгач менен. Синтепон немелер басылган мынанын үстүчү. Көрдүңүздөр подвалды. Эми дагы аркага кайтабыз дагы, анан аркага кайтып барып туруп бакка чыгабыз. Абам ушул үйдөн чыгат экен дагы бакка барат. Азыр бассейнден чарчап бакка чыгасыздар туугандар. Бакка чыксаңыздар шабдалы, өрүк, гиляс, алма. Айтор, бул жагында сыртта дагы шамалдап басып барып кирип кете турган ажаткана бар экен. Эми бактын жогору жагына дагы келип бир аз сиздерге көрсөтөлү. Жалпы үйдүн аянты, жердин аянты 8 сотик, 10 сотик болгону менен бул
Андан сырткары бак 4 сотиктей. Турабы? 4 сот деп неме эткен эми? 4 сотик чыгат. Чыгат. Ооба, ашыгы менен чыгат мына ал бак. Мен эми квадратты билем. Ооба. Өрүктөр чиңгилдеп турат эми. Өрүктү аралап кетсек дагы. Кичине осуйуп кет. Осуя забал, мына видеону өчүрүп коелу. Сүйлөп берип, өрүктү ага жей берет экенсиң деп. Урушуп жүрүшпөсүн. Ооба да. Неме, неме. Азыр өрүк жейбиз, өчүрүп коюп туруп, шашпай. Ооба. Мынакей, бул батыш тарабынан көрүнгөн ушул подвалдын үстү. Биринчи этаждагы бөлмөлөргө ушул. Мынаны мынаны кийин салынып калган да мынау кухня, сухня, анан ошодон баягы парижде кызым мынау үй караңгы болуп калат деп анан мынандай шифр менен жаап берген да мынау. Мынау үй караңгы болбой. Үйгө караңгылык болбой. Жарык болуп турсун деп. Ооба. Жакшы экен. Системасы. Эми али көп жашаган билбейт. Көптү көргөн билет деген туру турбайбы? Ооба да. Жашап жашап анан билет да. Парижге чейин барып келсе билет экен да. Караңыздар. Бул бөлмөлөрдү сиздерге көргөздүк. Негизи сиздер ушул энем экөөңүздөр ушул үч бөлмөдөн эле чыкпай чарчап атсаңыздар керек. Эме. Ушундай кенен заңгыраган үйдү карап жашаш дагы бар да. Кыйын да. Ооба да. Байбичем бечире. Мынаны шыпырганга. Ооба. Эми жаш өткөн сайын. Ооба да. Эми заңгыраган үйдүн болгону жакшы, бирок баягы жаның дагы кээде чарчайт да. Ооба да. Бул да эми бала чака менен, конечно, толо болуп жашап атсаңыз. Ооба. Бала чака өзү эле бажайт. Мына казандар болсо мынандай. Мына жерге шашылык пиширет анау. Ооба. Мынау күт аштан деп. Немесе мына жакта. Мына аларга мына жактан суу келет. Бул жака сууну да алып келет. Мына бул посудомойка. Ай. Мына посудомойка мына. Сүйлөшсөңүздөр ушулардын баары сиздерге калат туугандар, анткени бул аба менен энем шаардагы эки бөлмөлүү батирине мунун баарын көтөрүп кетпейт. Ооба да. Ошо бул жерде ошол шашылык башылыктарды бышыргандан кийин ушул жердеги столдорду оңдоп коюп алып туруп өйдө каратып бассейнге түшүп жашай бересиздер жыргап. Жаман жыргач эле да балдар, эми быйыл иштетпей койдум да. Быйыл мына жерге суу толтуруп негизи түшүп атышкан экен, анан мына жакында мына селден кийин жолду оңдоп жаап атышпайбы? Ошого мына мадыдан келүүчү суу тозулуп калыптыр. Ичүүчү суудан таптакыр маселе жок, анткени бул жер мадыда, шаарга дагы мадыдан көп жеринен суу түшөт. Ооба. Мадынын өзүндөгү суу бул эң шаардагы асажандын экинчи немеси экен. Ооба. Экинчи төмөндөгүсү. Ооба да. Ондой суу дүйнө жүзүндө кемде кем? Ооба. Үйдүн баасын 145 миң доллар кеми бар деп айттык. Жалпы жердин аянты 10 сотук, ал эми андан сырткары сыртында үйдүн артында 4 сотуктей багы бар. Туугандар, бассейни болсо Япониядан алынып келинген фильтр аппараттары менен орнотулган жаңы эле бассейн. Ошо эми даректи көрүп алдыңыздар. Экрандагы номерлер аркылуу байланышып соодалаша бересиздер. Шаардан квартира сунуштасаңыздар болот экен. Сиздерге ийгилик.